Afrika'nın bir urusu değil. Afrika'nın bir urusu eğer de bir gülüş tavasına gidip bir urusu baş olup bağırdığı o gülüştü keşke çağ boşan o top dediğinde bağırın su garıp anan giyin cini alganan giyin ki bolgun düşündü satsa turgan bolsa bu Silikon Dalina dediğinde bağırılabilir. O Silikon Dalina'da bir programistin bir aylık aylığına tetekel. Bir Afrika'da bir urunun bir yıllık tapkan kireşesi Silikon Dalina'da yaşayan bir programist emgekten programistin bir aylık aylığına kireşesine tetekinde. Bu degen söz akıl da ardayım güçten, fizikalık güçten jogoru turat. Ошондо кыргыздарда да бекер айтпайт, билеги күчтү бирди жыгат, билими күчтү миңди жыгат дейт бул кыргыздар. Айыл чарбанын менен өлүп кетебиз дегенге толук кошула албайм. Анткени Кыргызстандын жалпы эле жерин алганда, географиясын алганда, эсепке алганда 90% толуу жерден турабыз. Бизде дыйканчылык менен өнүгүү өтө кыйын. Жана да тарыхтан ала турган болсок, аграрлык система менен айыл чарба системасы менен өнүгүп кеткен мамлекеттер жок пайыз десек болот да. Мисалы эң өнүккөн эле мамлекеттердин бири Германия, мисалы Япония, Жапон өлкөсү. Булар мисалы союз эгип же болбосо мал багып өнүккөн эмес да. Булар баягы эле илим технологияга басым жасоо менен бирге алдыңкы мамлекеттердин катарына келди. Илгертен эле кыргыз эли негизи билимге басым коюп келген. Негизи мен билим деп сиздер тема койгондо өзү бир аз ойлонуп көрсөк, этимология деген илим бар. Ар бир сөздүн түпкү чыгып келүүбүз тарыхы бар. Мисалы бизде аз илим жана билим деген эки сөз экөө мындай аралаш болуп келип атат. Мисалы билим деген сөз бул эски түрк тилдеринен келген жалпы түркий элдер колдонгон сөз десек болот. Билүү деген сөздөн баягы билим деген сөз бар да. Билип алуу кайсы бир нерсе боюнча маалыматка ээ болуу деген сөз. Ал эми арабча илим деген эквиваленти ошонун эле бир варианты десек болот. Ошондуктан менин оюмча билим берүү жана илим министрлиги деп негизи бизде мисалы айтып кетүү бул бир эле сөздү эки жолу кайталаганга барабар деп ойлойм да. Көпчүлүк учурда биз билимди кандай деп кабыл алсак, мисалы илим дегенде биз теорияны гана кабыл алабыз. Ал эми билим дегенде бул теория менен кошо практика экөө жуурулушканда ошону биз билим деп атап атабыз да. Экөө тажрыйбадагы болуп теориялык дагы бир база болсо экөө кошулганда анан билим болот экен да. Негизи бирок мен билим дегенге эки караймын. Азыркы учурда адамзат маалыматка көбүрөөк басым кое башташты. Эмнеге дегенде маалымат көбөйүп кетти. Биз информационный поток деп коет маалымат агымынан мындай бир агымынан жабыркап калып атабыз. Анткени маалымат өтө көп. Кайсынысын туура, кайсынысы туура эмес, кайсынысын бизге керектүү, керек эмес экенин ылгай албай өтө көп маалыматтын ичинде биз чөгүп баратабыз десек болот да мисалы. Ошондуктан илим менен маалыматтын экөөнүн ортосунда чек ара коюп алганыбыз дурус болот го. Ар бир адам өзүнчө бир аныктама берет экен илимге. Менин оюмча ар бир илим негизи маалымат түпкүрүндө. Бирок ар бир эле маалымат илим боло албайт экен. Илим болуш үчүн бир маалымат кантип билимге айланат? Кайсыл бир маалымат сизди ордуңуздан козгоп, мындан ары дагы алдыга бир кадам таштатып, сизди кыймыл аракетке түртпөсө, ал маалымат ошо маалыматтык деңгээлде кала берет экен. Ал эми качан маалымат сизди ошо алдыга түртүп, кайсы бир күчтүү кыймыл аракетке алып келсе, ал жакшы кыймыл аракетпи, терспи, негативдүүбү, позитивдүүбү анын айырмасы жок. Негизинде алганда ал бир кыймылга алып келген болсо ошол гана илим болуп эсептелет экен да. Бизде өкүнүчтүүсү учурда диний болот дейбизби же светтик илим дейбизби, бизде эки илимден тең биз илимге эмес көбүнчөсү маалымат ээси болгонго аракет кылып атабыз да. Маалымат тараптан баарыбыз маалыматтуу болуп кеттик. Мисалы мен кээде тамашалашып айтып калам, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын учурундагы сахабаларынын жанында жүргөн жандаштарынын караганда биздин кээ бир аз учурдагы ажекелерибиз, аалымдарыбыз ага караганда илимдүү да, мисалы сахабаларга караганда. Илимдүү дегенде маалымат көп, маалыматка көбүрөөк ээ. Жада калса балким биз кээ бир сахабаларга караганда кээ бир нерсени көбүрөөк билишибиз ыктымал. Бирок биз аларды билип эле алып атабыз маалымат катарында өзүбүздө. Бирок аны биз амал кылып аны ал бизди биз билген нерселер бизди бир кыймыл аракетке түртпөгөн үчүн
Биз баягы маалыматтык деңгээлде гана калып калабыз да. Ошон үчүн маалыматка болгон биздин мамилебиз бир аз өзгөрүш керек. Маалымат менен илим канчалык деңгээлде бизге мындай ачык айткан экөөнү ажырата алдыкпы негизичи? Биз аз билсең дагы саз бил дейт го кыргызда. Аз болсо да ошого амал кылган үйрөнүп айтабыз. Негизи илим бул өтө чоң бир даражалуу нерсе. Билим бул ар дайым айтат, билим сизлерге дейт мээ кайнаткан чөлдө, ысык бир чөлдө турмуш жолунда таяныч болот экен, сөзсүз. Жалгыз болсоңуз сизге жолдош болот экен. Ал эми кайгыга түшкөн болсоңуз сизге жөлөк болот, ал эми кубанычта болсо сизге жетекчи болот.